Мындан ары мамлекеттик экотех инспекция текшерүүнү электрондук негизде жүргүзө баштайт. Мындай көзөмөл биринчиден текшерүүнүн тартибин күчтөндүрөт жана ачык айкын болуусуна шарт түзөт. Тактап айтканда, аталган уюлдук тиркеме аркылуу текшерүүнүн эффективдүүлүгү жогорулайт. Ошондой эле текшерүү процесстеги баардык иш-аракеттер бир системанын негизинде автоматташтырылган. Онлайн текшерүүнүн негизги максаты текшерилип жаткан тарапка талаптардын орундуу болушу, ачык айкындуулук жана объективдүүлүк болуп саналат. Аталган тиркеме аркылуу инспекторлордун ишмердүүлүгү көзөмөлдө болот жана текшерилип жаткан тарап өзүнүн ой пикирин калтыра алат. Натыйжада коррупциялык иштерди алдын алып, жоюуга мүмкүнчүлүк түзүлөт. IFC эл аралык каржылык мекемесинин колдоосу менен мамлекеттик экотех инспекциясынын активдүү иш-аракеттеринин негизинде жүргүзүлүүдө. Аталган долбоордун алкагында 2018 жылдан тартып республика боюнча онлайн текшерүү системасын киргизүү мерчемделип жатат. Эске сала кетсек, Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн жаңы дорго 40 кадам 2018-2023 аттуу программасынын негизинде биринчи жолу мамлекеттик экотех инспекция тарабынан тесттик режимде текшерүү жүргүзүлүүдө. Текшерүү электрондук текшерүү кагазы менен өткөрүлүп, аныкталган мыйзам бузуулар жана айрым кемчиликтер атайын планшетке толтурулду. Бул долбоор бүгүнкү күндө мамлекеттик даражадагы Таза.ком долбоору менен түздөн түз байланышы бар. Ошонун бир кичинекей компонентин 40 кадам деген өкмөт тарабынан бекитилген программанын негизинде ишке ашып атат. Буюрса жакынкы мезгилде толук камдуу ишке ашкандан кийин субъектилер дагы, мен ойлойм, буга тиешелүү баасын берет. Мамлекеттик инспекциянын дагы кызматкерлери дагы ушул колдонуп жакшы жактарын көрөт деп ишенебиз.